Урматтуу радио каармандар, биринчи радио өз уктурууларын түз эфирде улантат. Эфирде күндүн темасы программасы. Студияда Талайгүл Чабдарова, уктуруунун режиссеру Максат Мамыралиев. Жыл сайын пенсияга чыккан жарандардын саны өсүүдө. Кыргыз Республикасынын социалдык фонду пенсия чектөөдө пенсия жашына келген жарандарга ар дайым колдоо көрсөтүп келет. Биз бүгүн ушул багытта түз эфирде сөз кылабыз. Биздин уктурууга Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун коомчулук менен байланыш боюнча адиси Жеңиш Мукамбетов катышат. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Жеңиш мырза, мына буга чейин дагы биз пенсия маселеси боюнча өлкөдө жүрүп жаткан пенсиялык саясат, аны ишке ашыруу механизмдери жөнүндө көп сөз кылып келебиз. Мына бүгүн дагы жакында эле ушул социалдык фонддун демилгеси менен атайын бир тарифтик саясат боюнча дагы бир жыйын өтпөдүбү? Анан алгач ушул жыйында эмне маселе каралды? Ушул жөнүндө маекти баштасак да. Биринчиден саламатсыздарбы? Чындыгында эле мына бүгүн ушул жуманын башында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин өкмөттүн жана коомчулуктун өкүлдөрүнүн катышуусу менен тегерек стол өткөрүлдү. Бул жерде негизи Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин социалдык маселелер, билим берүү жана илим, маданият жана саламаттык сактоо комитетинин былтыркы жылдын декабрындагы чечими менен макулдашылган бир тарифтик саясатты чечүү максатында ведомство аралык жумушчу топ түзүлгөн болчу да. Ошол жумушчу топ ошол түзүлгөндөн бери иш алып барып, анан жайында бардык региондорду ошол баягы алгачкы жумушчу топтун иштеп чыккан сунуштарын эл менен талкуулоо максатында жерлерде толугу менен бардык региондордо жолугушуулар өткөрүлүп келди. Анткени баягы сунушталып жаткан ойлорду эл кандай кабыл алат, макулбу, кандай дагы башкача бир жолдору болобу деген максат менен. Анан бул жерде жумушчу топ 3 топко бөлүнүп, топчолор болуп иштеди да. Пенсиялык жана тарифтик саясат, топтомо компонент саясаты жана аскер кызматчылардын пенсиялык камсыздоо боюнча 3 топко бөлүнгөн. Анан ушул топтордун алкагында биринчи баягы тегерек столдо негизги тарифтик саясат каралды. Анткени баягы социалдык фонддун бюджетинин негизги түзүмү бул тарифке жараша болуп атат да. Анткени пенсиялык фонддун каражаттары ушул социалдык камсыздандыруу төгүмдөрүнүн чендерине жараша топтолуп түптөлүп келет. Анан пенсиянын төлөөнүн негизги булагы болуп дагы ушул пенсиялык фонддун каражаттары эсептелет. Үстүбүздөгү жылы ушул иштер кылынды. Анан бул жерде айта кетсек, камсыздандыруу системасында негизи камсыздандыруу, мамлекеттик социалдык камсыздандырууда бир топ көйгөйлөр бар. Бул көйгөйлөрдү чечүү максатында ушул жумушчу топ иштеп чыккан сунуштар болду. Анан өзүңүздөргө белгилүү болгондой, азыркы күндө милдеттүү мамлекеттик пенсиялык социалдык камсыздандырууда бул чарба жүргүзүүчү субъекттер, бюджеттик уюмдар, жеке ишкерлер жана фермер жана өз алдынча иштеген жарандар ушул системага камтылганда. Анан ошол эле системада баарыбызга белгилүү болгондой белгилүү бир көйгөйлөр бар. Булар кайсылар? Бул негизинен жана иштеп жаткан адамдар менен камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөгөндөрдүн саны менен пенсионерлердин санынын ортосундагы кыскарышы да. Баягы эл аралык эмгек уюму бар эмеспи? Ошолордун баягы көрсөтмөсү боюнча пенсиялык система туруктуу, стабилдүү иштеш үчүн бир пенсионерге 3 адамдан жогору иштеген адам болсо финансылык туруктуулугу сакталат экен. Анан ошол пенсиялык система баягы жарандарды татыктуу пенсия менен камсыз кыла турган система ошондой болуп иштейт экен да. Анан тилекке каршы бизде жыл өткөн сайын саны кыскарып отуруп, эгер мындан бир канча жыл мурун бир пенсионерге 2 адам туура келсе, азыркы күндө бир пенсионерге 1 адам эле туура келип калып атат. Анан ушул жерден баса көрсөтүүчү нерсе, бул ушул эле жанагы уюмдун көрсөтмөсү боюнча эми баягы пенсия камсыздандыруу учуру келгенде төлөнүп атпайбы? Бул жаш курага келгенде майыптык болуп калса,
кандайдыр бир себептер менен майыпталып калса, анан жана баккан адамдан айрылып калган күндө үй бүлө мүчөлөрүнө пенсия чегерилип атат. Анан ушул жерде бир мындай маселе бар да, уюмдун көрсөтүүсү боюнча жоготкон айлыгынын ордуна пайызда эсептегенде бир ушул айлыктын бир 40%-дайын пенсия түрүндө бериш керек экен да, боюнча андан төмөн эмес. Анан азыркы күндө биздики бул көрсөткүчүбүз 40%га жеткен жок. Эми баягы орточо пенсиянын өлчөмүн алганда деле аз болуп атат да. Анан ушул эле учурда орточо айлык акы республика боюнча мисалы үчүн 16 000 болсо, ошонун 40%-ын тегерегинде пенсия менен камсыздоо биздин негизги максат. Андан жогору болсо дагы жакшы. Анан ушуну түшүнүү менен биздин жарандар кабыл алып, учурдагы төлөөчүлөр убагында төлөп турса деген эле бир үндөө менен келатабыз. Бирок тилекке каршы көрсөткүчтөрүбүз жылдан жылга төмөндөп атат. Анткени азыркы күндө айтып кеттим, бир адамга бир эле пенсионер, иштеген адам бир пенсионерди камсыздап калып атат да. Учурдагы пенсияны учурдагы иштеп аткандардын акча каражаттарынан төлөп берип атабыз. Анан коомчулукта негизи эле көпчүлүгү ушул пенсиялык фонддун каражаттарынын каяктан топтолуп эмнеге жумшаларын көбү мындай кандайдыр бир көңүл бурушпайбы айтып эле атабыз. Бирок ошентсе дагы сиздер акчаны топтоп алып эмне кылып атасыңар деген суроону көп беришет да. Анан ошондуктан мындай айта кетет элем, пенсиялык фонддун акча каражаты бүгүн топтолсо, эртеңки күнү ушул учурдагы пенсияларга төлөнүп кетет. Бизде ошон үчүн шарттуу топтомо жанагындай тилектештик система, кайра бөлүштүрүү системасы иштеп атат деп. Эмнеге шарттуу дейбиз? Анткени биздин ар бирөөбүздүн жеке эсебибизге ошол маалымат түшөт, бирок ал акча каражаты нак акча болуп турган жок. Ал төлөнүп кетти. Ошондуктан биз маалыматты сактап калабыз. Кийин ал кишинин өзүнүн жаш курагы келип, кандайдыр же болбосо башка учурларда пенсияга укугу келсе, ошол акча каражаттарынын эсебинен биз пенсия чегерип беребиз. Бул тилектештик системада баягы улуу муунду учурдагы иштеп аткан муун пенсия менен камсыздоо. Баягы балдар деле эне атасын багат деген сыяктуу. Эми системалардын көпчүлүгү ушундай моделде иштейт. Анан бул дүйнө жүзүндөгү тажрыйба, ошондуктан баягы иштелип келаткан. Ошондуктан ушундай бойдон келатат. Анан дагы бир айта кетүүчү нерсе, биз ушул эле системаны ушул бойдон кармабастан жанагы топтомо компонентин өрчүтөлү деген максатта 2%-ды 2010-жылы киргизгенбиз. Эсиңиздерде болсо, ар бирөөбүздүн мисалы үчүн 64-жылдан кийин төрөлгөн жана 69-жылдан кийин төрөлгөн аял эркектер ошол системага катышып атышат. Алар өздөрүнүн жеке эсебине жана паспортто көрсөтүлгөн эсебинде өздөрүнүн акча каражаттарын топтойт. Ал акчалар нак акча. Ошол кишинин менчиги болуп эсептелет. Аны биз топтогондон кийин тийиштүү инвестициялык бир багыттарга жумшап, үстүнө киреше алып келген тургандай кылып иштетип атабыз. Азыркы күндө бул баалуу кагаздар мамлекеттик жана банктардын депозиттеринде. Эмне үчүн баалуу кагаздарга көпчүлүк бөлүгүн берип атасыздар дегенде суроо болуп атат. Анткени бул каражаттар нак акча болгондон кийин баягы коопсуздугун да ойлошубуз керек. Анткени алар топтогон акча каражаты эртеңки күнү кандайдыр бир себептер менен мына көп эле башка мамлекеттерде учурлар болуп атат. Жанагындай компаниялар топтоп андан кийин ал акчаны чыгарып кетип түп орду менен жок болуп кетип аткан. Ошондуктан бул жерде кепилдикти мамлекет берип аткандыктан басымдуу бөлүгү 70%га чейин баалуу кагаздарга салынат. Ал эми 30%га чейинкиси банктын депозиттеринде жана пайыздарга салынат да. Ал деле ошо пенсионерлерди камсыздоого жумшалат да, мисалы көбөйтүү жолу деп кабыл алсак болот э. Кийин пенсияга кайрылган учурда, ошол пенсияга укугу келген учурда алар толугу менен ушул каражаттарды алып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бир мындай чектөө бар эле, ал чекти дагы буюрса жакында көбөйтүп атабыз. Мисалы үчүн мурда бир 30 000ге чейинки акча болсо түз алып кетип, эгер андан көбүрөөк болсо баягы бөлүп ай сайын пенсиясы менен чогуу алчу. Азыркы күндө ошол сумманы да 130 000ге жакын суммага көтөрүп атабыз. Анан мындан тышкары жакында эле баары угуп атса керек, дагы ушундай бир долбоорубуз бар. Ошол акча каражатын жанагы үй алам деп
үйгө муктаж адамдарга дагы эгер 50.000 сомдон ашыгыраак топтолгон каражаты болсо банкка которуу жолу менен мындай колуна берилбейт да. Эгер ошол үйдү сатып алганга мүмкүнчүлүк болбой атса, биринчи эмесин төгүмүн төгкөнгө жардам катары ошондой мүмкүнчүлүк берилсе деп атабыз. Андан тышкары жанагы оорлар менен ооругандарга, мисалы үчүн онкологиялык оорулар, жүрөк ооруларына кымбат баалуу операцияга муктаж адамдарды дагы бул саламаттык сактоо министрлиги менен ошол тизмеленип, ошол муктаж адамдарга ошол врачтардын көрсөтмөсү менен, диагнозу менен бергенге мүмкүнчүлүк түзүлгөн атат. Эми буюрса, өтүп калса, өкмөттүн токтому менен бекип калса, анда ушундай мүмкүнчүлүктөр берилет. Бир эле баягы пенсияга чыккан учурда албастан, эртерээк алганга бизди дагы бул баягы камсыздандырылган адамдарды колдоо көрсөтүү максатында ушундай иш-чаралар жүрүп атат. Айрым бир категорияларга экен да ал, Анан көйгөйлөрдү айтып кеттик. Жана тарифтик саясат эмнеге мындай болуп атат? Анан баягы санынын кыскарышынан да сырткары айылдык товар өндүрүүчүлөр бар эмеспи? Алар менен жеке өз алдынча иштегендердин тарифтери өтө төмөн. Азыркы күндө ченемдери өтө аз. Анан келечекте келип пенсия алганга келгенде булардын пенсияларынын өлчөмдөрү, стаждары көп эле болгону менен, мисалы үчүн айыл чарбасында жана жер үлүшүнө төлөгөндөрдүкү жылына 400 сом төлөнөт гектарына. 300-400 сом тегерегинде. Аны үй бүлө мүчөлөрүнө бөлө келсе өтө эле аз сумма чыгып калат. Аны айга бөлгөндө 6-7 сом тегерегинде эле айына акча төлөнүп атат. Анан пенсияга жаш курага келип баягы эсептей келгенде мындан чыккан сумма да өтө төмөн болуп калып атат дагы. Анан биз жанагындай көбөйтүү жолу менен жыл сайын индексация жүргүзүп атпайбызбы? Ошол учурда ушундай категориядагылардын пенсияларын жогору тартканга бизди баягы мажбурлап атат да. Анан бул жерде кичине камсыздандыруу принциптери бузулуп калып атат. Көп төлөгөн адамдардыкы биз ошол учурда айтып атабыз, көп төлөсөңөр пенсияны көп аласыңар деген мындай стимул катары баардыгына үндөө салып атабыз да. Ошол эле учурда жанагындай момент келгенде биз жакыртчылыктан чыгарыш үчүн төмөн пенсия алгандардын пенсияларын дагы өйдө тартып келип атабыз. Ошондуктан ушундай болбосун деген максатта ушу айылдык товар өндүрүүчүлөр жана өз алдынча иштегендердин төлөмдөрүн кичине көбөйтсөк деген, тарифтерин көбөйтсөк деген дагы сунуштар болду. Анткени мындай карасак, төгүмдөрдүн төккөндү, мисалы үчүн жалпы топтолгон акча каражатын пенсиялык фондко ушул товар өндүрүүчүлөр менен жеке ишкерлердин топтогон акчасы болгону 3% түзөт. Ал эми мындай кайра пенсия менен камсыздоого келгенде 40%га чейин айыл жериндегилерге пенсия түрүндө кетип калып атат да. Анан бул кичине мындай теңсиздикти жаратып коюп атат. Бирок ошол эле учурда биз ошого карабастан жыл сайын жана индексациялап көтөргөндө бул категориядагыларды дагы четти калтырбастан көбөйтүүгө аракет кылып келатабыз. Бул мына быйыл дагы 1-октябрдан баштап баягы тема боюнча айтып кете берейин. Бул жерде дагы көп суроолор болуп атат. Анткени мына 2 айдан бери алып атышса дагы октябрь-ноябрь айыныкын пенсиянын жогорулаганы кандай болду? Эмнеге бирөөбүзгө мындай, бирөөбүзгө башкача кошулуп калды деген учурлар болуп атат. Мен айтып кетейин, биринчиден жанагы жашоо минимумунан бул мамлекеттик статистика комитети тарабынан белгиленген көрсөткүч пенсионердин жашоо минимуму деген бар. Былтыркы жылдын эмеси менен, эсеби менен 4283 деп белгиленген эле. Ошол көрсөткүчтөн төмөнүрөөк алган, төмөн алган пенсионерлердин пенсиясынын өлчөмү базалык бөлүгү 5%га бул инфляциянын деңгээлине жогорулатылды. Бирок ошол учурда 100 сомдон кем эмес көбөйтүлдү. Ал эми камсыздандыруу бөлүгү ушул эле 4283 сомго чейинки пенсиялардын 5%га көбөйтүлүп, бирок 200 сомдон кем эмес көбөйтүлдү. Анткени 3000 сом алгандыкынан пенсиянын базалык бөлүгүн алып салсак аз эле сумма калып калат экен. Аны көбөйтө келсек бир 50-60 сомдун тегерегинде эле сумма чыгып калат экен. Ошондуктан бул категорияны дагы баягы калтырып салбастан кепилденген 200 сомдон кем эмес өлчөмгө көтөрдүк. Ошондо эң аз дегени толук пенсия алгандардыкы 300 сомдон кем эмес көбөйдү.
базалык бөлүгү 100%, ал эми камсыздандыруу бөлүгү 200 сомго көбөйдү. 100 сомго көбөйдү, 200 сом, ошо менен 300 сомго. Ал эми 4283 сомдон жогору пенсия алгандардын базалык бөлүгү индексация болгон жок. Болгону камсыздандыруу бөлүктөрү 5%га жогорулады, бирок 320 сомдон кем эмес. Айта кетиш керек, 320 сом дагы бул төмөнкү чеги. Андан жогору алгандар да бар, 500гө көбөйгөнү бар, 1000гө көбөйгөнү бар. Эми пенсиянын баягы акча которумдарынын пенсиясынын өлчөмүнө жараша. Өлчөмүнө жараша. Ошондуктан муну да туура кабыл алыңыздар. Ушунун баардыгына социалдык фонддун жана республикалык бюджеттин эсебинен 667 миллион сом пенсиялык фонддун, анан 70 канча миллион сом республикалык бюджеттин эсебинен каржыланды да. Анан бул эми жылда боло турган иш чара. Мына азыркы күндө угуп атасыздар, пенсиялык социалдык фонддун бюджети тууралуу келерки жылга, келерки дагы 2 жылга ушул 19-жылдын бюджеттин аткарылышы боюнча мына мыйзам долбоорлорду каралып атат. Анан ошонун алкагында дагы ал жерде дагы эмки жылга көбөйтүүгө белгилүү бир суммада каражат каралып атат. Жыл сайын каралып келет. Ошо жыл сайын жанагы ошол бюджетте каралып, анан пенсияга кошулуп атпайбы? Анан дагы сиз дагы сөз арасында белгилеп кетип атасыз, мисалы иштеп жаткан пенсионерлердин дагы акчасы бир жыл өткөндөн кийин ал эсептелип, анан кайра кошулуп, ушундай дагы нерселер бар да. Ушунун баардыгын баягы кээ бир учурда биздин ошо пенсионерлер дагы түшүнбөй суроолор жаралып калган учур көп болуп атат. Туура, бизде ушул мыйзам чегинде каралган. Анткени пенсияга чыккандан кийин андан ары улантып иштеп кетип аткан адамдардын айлыктарынан пенсиялык фондко төгүмдөр төгүлүп турат, кармалып турат. Ошондуктан ошол топтолгон акча каражаттарынан жыл сайын 1-январга карата өткөн жыл үчүн топтолгон каражатын 1-январдан баштап кайра эсептөө жүргүзүп келебиз. Бул 2009-жылдан баштап ушул 1-январдан баштап жүргүзүлүп атат. Кайсы убакта кайрылбасын ошентип жүргүзүп келгенбиз. Ал эми 2018-жылдын 1-январынан баштап биз баягы ар бир адамдан иштеп аткан пенсионерден жылдык маалыматты ошол жыл үчүн бухгалтериядан жаздырып келиңиз дебестен биз берилген отчеттор боюнча өзүбүз арасынан карап чыгып, ар бир адамдыкын таап чыгып, өзүбүз эч бир убарачылыгы жок арыз менен кайрылбастан, документ алып келбестен биз өзүбүз жасап атабыз. Бирок былтыркы жылы чындыгында эми баягы жаңы иш болгон үчүн бир аз кыйналуулар болгон. Быйылкы жылы мына уже акырындан нугуна түшүп атат. Бара-бара бардык отчеттор убагында келип турса эле биз 1-январдан баштап кайра эсептөө жүргүзүп беребиз. Кабатыр болбоңуздар, анткени көпчүлүгү мындай ойдо калат экен да, мына уже ноябрь болуп калды, кандайдыр бир ишкана мекемелердин отчеттору убагында келбей калса, азыр билесиздер, тиги салык кызматына өткөзүп бергенден кийин азыр эки мекеменин ортосунда дагы баягы маалымат алмашуу жүрүп атат. Бул эми электрондук түрдө да жүргөндүктөн бир аз мындай мүчүлүштөр болуп атат. Ошону азыр мунун үстүндө иш алып барып атабыз. Бирок эч кабатыр болбоңуздар. Кайсы убакта болбосун биз сиздердин тийиштүү керектүү болгон жанагы суммаларыңызды 1-январь 2019-дан баштап кошуп беребиз. Эгер пенсияңызга кошулбай келген болсо, айырмасын биз төлөп беребиз толугу менен. Ошондуктан эч кабатыр болбоңуздар. Эгер кандайдыр бир мындай күмөн санап калса болсоңуздар, анда бизге кайрылсаңыздар болот. Бизде мына кол борборубуз иштейт, 1202 деген номер менен бул жанагы аналогдук телефондордон чалсаңыздар болот. Ал эми жана уюлдук телефондордон өзүңүздөрдүн тарифиңиздер боюнча чалып турсаңыздар, ал жактан биздин операторлор жооп берет сиздерге кандай сурооңуздар болсо. Андан тышкары сайтыбызда онлайн режиминде чат аркылуу кайрылсаңыздар болот. Ал дагы өз убагында жооп берилет. Сайттын оң жак ылдыйкы бурчун карасаңыздар, ошол жерде онлайн деп турат. Сурооңуздар болсо жазсаңыздар, жооп беришет, кызматкерлер жооп берет.
Мындан тышкары социалдык фонддун ишеним телефондору иштейт 54-33-16 жана 57-66-61 деген. Бул дагы иш убактысында саат эртең мененки 9-дан кечки 6-га чейин 5 күн бою сиздердин сурооңуздарга жооп берген даяр. Рахмат, урматтуу радио кармандар, эсиңиздерге салып коелу, негизи эле пенсия чектөө, пенсия маселелери, пенсиялык саясат тууралуу эгер сиздерде суроолор болсо 39-21-90, 39-19-33 телефондоруна кайрылыңыздар. Андан сырткары Facebooktагы Биринчи радионун баракчасынан угуп, көрүп, сурооңуздарды жиберсеңиздер болот. Эсиңиздерге салып коелу, социалдык фонддун ишмердүүлүгү, пенсия маселеси боюнча суроолорду азыр биздин уктуруунун экинчи бөлүгүндө берсеңиздер болот. Азыр биз жаңылыктарга кезек берели, андан кийин түз эфирде маегибизди улантабыз. Кыргызстан жамааттык коопсуздук келишими уюмуна төрагалык мезгилинде уюмдун эл аралык деңгээлдеги кадыр баркын көтөрүү багытында активдүү иштер жүргүзүлдү. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 28 ноябрда Бишкек шаарында өткөн жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмунун жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги сессиясында Кыргыз Республикасынын уюмга төрагалыгынын жыйынтыгын чыгарып жатып билдирди. Сооронбай Жээнбековдун белгилешинче, ЖККга мүчө мамлекеттердин куралдуу күчтөрүнүн иш аракеттери, алардын күжүрмөн даярдыгы жогорулады. Завершено правовое оформление Центра кризисного реагирования. Кризистик жооп кайтаруу борборунун укуктук тариздөө аягына чыгарылды. Аскерий экономикалык жана аскерий техникалык кызматташуу чөйрөсүндө коюлган максаттарды жүзөгө ашыруу боюнча конкреттүү кадамдар жасалды. Бир катар ири машыгуулар ичинде Россия Федерациясында алгачкы ирет эшелон атайын машыгуулары өткөрүлдү. Тажикстанда бузулбас боордоштук жана Россияда өз ара иш аракет биргелешкен машыгуулары өткөрүлдү. Евразия аймагындагы коопсуздукту камсыздоодогу Россиянын аракетин өзгөчө белгилеп кетти. Их боевая готовность. Должен особо отметить усилия Российской Федерации по обеспечению безопасности всего Евразийского региона. Президент Сооронбай Жээнбеков жалпысынан уюмга төрагалык кылган мезгил ичинде алдыга коюлган пландар ийгиликтүү ишке ашканын белгиледи. Бишкекте ЖККнын жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги сессиясы өттү. Отурумдун жыйынтыктары боюнча 15 документке кол коюлду. Иш-чаралар жыйынтыкталгандан кийин ЖККга төрагалык кылуу Россияга өткөрүлүп берилди. Бүгүнкү жыйында ЖККнын башкы катчылыгына Станислав Зайс дайындалды. Ал 2020 жылдын 1-январында кызматка киришет. Калкты социалдык коргоо жана колдоо өкмөттүн ишиндеги артыкчылык катары калат. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Анын белгилешинче, мамлекет кыйынчылыктарга карабастан өзүнүн социалдык милдеттерин толук аткарууда. 2020 жылы бюджеттин социалдык багыты артыкчылык катары кала берет. Өкмөт бюджеттеги каатчылыкты жана мамлекеттик карызды кыскартуу максатында бюджетти консолидациялоо саясатын улантат. 3-декабрдан тарта Бишкек шаарында румын киносунун күндөрү өтөт. Мында иш-чара Румыниянын улуттук күнүнүн урматына уюштурулуп жатат. Тасмалар Чыңгыз Айтматов атындагы кино үйүндө көрсөтүлөт. 4-дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Туркиянын Кония шаарында өтөт. Бул тууралуу Кыргыз Түрк өкмөттөр аралык соода экономикалык кызматташуу комиссиясынын 9-жыйынында маалым болду. Эки өлкөнүн өкмөттөр аралык комиссиясы Кыргыз тараптан вице-премьер-министр Кубатбек Боронов жана Туркиянын вице-президенти Фуат Октай жетектешкен. Түркия 4-дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын 2020 жылы өткөрүү үчүн эстафетаны Кыргызстандан былтыр алган. Ага чейин бул иш-чараны 3 жыл катары менен Кыргызстан өткөргөн. Чолпон Ата шаарында жаш футбол сүйүүчүлөр катышкан футбол баарыбыз үчүн фестиваль өттү. Иш-чара футбол оюнун жаштар арасында жайылтуу, балдарды спорт менен машыгууга жана сергек жашоо образын үндөө максатында уюштурулган. Фестивалга 160 бала катышты. $1 Америка доллары 69,85 тыйын, евро 76,89 тыйын, 1 орус рубль 1,9 тыйын, казак теңгеси 18 тыйынга бааланууда. Эртең 29 ноябрда Чүй областында түнкүсүн 8-13, ал эми күндүзүн 05 градус суук болсо, Таласта түнкүсүн 10-15 градус абанын температурасы төмөн, ал эми күндүз 3 градус сууктан 2 градуска чейин жылуу болот. Ош, Жалал Абад жана Баткен областарында түнкүсүн 2-7 градус суук, күндүз 3-8 градус жылуу болсо, Ысык Көл областында түнкүсүн 3-8 градус суук, ал эми күндүз 0-5 градус жылуу. Нарында түнкүсүн 14-19 градус, ал эми күндүз 1-6, бийик тоолор райондордо түнкүсүн 19-24, күндүз 4-9 градус суук болот. Эртең Бишкек шаарында жаан-чачын күтүлбөйт, батыштан ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге чейин жеткен шамал болуп турат. Абанын температурасы түнкүсүн 9-11 градус суук болсо, күндүз абанын температурасы 0-2 градуска чейин төмөн.
Талас областы. Административдик борбору Талас шаары. Аянты 11.400 чарчы километр. Халкы 263.500 адам. Талас областынын курамына 4 район кирет. Бакаята, Карабура, Манас жана Талас району. Биринчи радионун жыштыгы. FM 102. Карабура, Кировка. FM 101.5. Биринчи радио. Маалыматты бизден угуңуз. Сизди суроолор түшөлтөбү? Сурооңузга ыкчам аралыкта жооп алууну каалайсызбы? Алып сатуу кызматыңызды жеңилдетүүгө да болот. Күндөлүк турмушта сизди түшөлткөн бардык суроо маселе боюнча бизге кайрылыңыз. Радио Күзөт күн сайын 9-дан 6-га чейин сунуш, пикир, каалоолорду же суроолорду кабыл алат. Байланыш телефону 39 15 66. Радио Күзөт сурооңузга тез жардам. Саясат, экономика, аналитика, маданият жана спорт жаңылыктары, дүйнөдөгү, Кыргызстандагы маалыматтар биринчи радиодо. Урматтуу радио каармандар, биринчи радионун күндүн темасы программасынан уктуруубузду уланталы. Биздин студияда социалдык фонддун коомчулук менен иш алып баруу боюнча кызматкери Жеңиш Мукамбетов бар. Байланыш телефондорубуз 39 21 90 39 19 33. Андан сырткары Facebook'тагы биринчи радионун баракчасында да көрүп, угуп, суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Азыр кезектеги угарман бар, кабыл алабыз. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Кутманды кечиңиздер менен. Нарындан чыгып жатам, атым бар. Жеңиш мырзага мен пикирим, суроомду айтып коеюн. Айтыңыз. Жанагы долбооруңуздар абдан жакшы экен. Жогорку кеңеште колдоп, Кудай буйрса колдоп берсе, андан дагы кийин суроону беребиз убакыт өткөндөн кийин. Анан кийинки сизди айтпадыңызбы жана мындай элдерде ушундай кетип атат, анан кайда топтолгон акчалар кетип атат деп. Жеке мен түшүнүп атам. Менин өзүм пенсиям, өзүм жашоо турмушума жетет, Кудайга шүгүр. Мен элдин атына суроолорду берип атам, Жеңиш байке, туура түшүнөсүз. Анан кийин аны жеп атабы, чын эле бөлүнүп атабы, аны Кудай билет, аны сиз билесиз. Эми менин суроом. Жанагы пенсияны иштеп аткандар туура, көп алгандар, көп иштегендер статусы мен каршылыгым жок. 10 000 сом алып жүрсө, пенсиясы көп алат. 100 000 айлык болсо дагы көп алат. Туура эле. Ошол эки азыркы иштеп аткандар канча процент айлыгынан кармалат? Биринчи суроом, экинчи суроом, дыйкандар, фермерлер жанагы 1 гектардан 5 гектарга чейинки акчанын санын айтып коюңуз, канча төгөт? Рахмат. Иш жүзүндө кандай которулат? Азыр дагы бир угарманды кабыл алабыз, анан суроого жооп алабыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Мен суроо берейин дедим эле. Бериңиз, угуп жатабыз. Вот мен иштеп аткан пенсионерим. Менга жылына 15 000 кармайт. А мага жылына 3 000 сом эле берип атат. Ошо мына иштеге 10 жылдай болуп калдык. Ал акчаны мен качан алам анан калган? Сиз жылына эсептегенде 15 000 сом социалдык фондко которуп атам деп атат. 8% менен бергенде эле. Иштеген пенсионерлерден 10% эмес 8% кармалат да. Ошондо мен 15 000 берет экенмин. А мага бир жылда 3 000 кошулат деп атасыз. 3 000 кошулат атат. Жылда канча акча калып атат? Аны мен качан алам мен? Рахмат, Жеңиш мырза, ушул суроодон баштайбыз го дейм. Мына көпчүлүк ойлойт да, биз жанагы канча акча которсок социалдык фондко, биз ошол акчанын баардыгын кайра алышыбыз керек деп. Ушуну түшүндүрүп берсеңиз. Бул жерде бир аз түшүндүрмө берип кетейин. Пенсиялык фонддордун баардыгы дүйнө жүзү боюнча келечек үчүн иштейт. Анан айта кетишибиз керек, сиздер төккөн акчаны биз банктагыдай кылып бүгүн эле төлөп койбойбуз. Анткени бул жерде орточо жашоо узактыгы деген бар. Ошол жашка чейин канча убакыт алат деген баягы эсептөөлөр менен коэффициенттер эсептелип чыгарылып, ошонун эсеби менен канча жылдын ичинде сиз төккөн акчаңызды кайтарып аласыз деген маселе. Андан тышкары сиздин ошол төккөн акчаңыз кийинки жылы пенсияларды көбөйткөндө сиздин акчаңыздын үстүнө дагы кошумча кылып берилип атат да. Индексация деген бул сиздердин төккөн акчаңыздардын үстүнө дагы үстүк кылып берип атат деген сөз да. Анткени мына өзүңүздөр деле күбө болсоңуздар, мындан 2013 жылдары, мындан 9 жыл мурун пенсионерлердин саны 530 000 болчу. Азыркы күндө 670 000ге жетти. 9 жылдын ичинде, 10 жыл деп коелу, 10 жылдын ичинде 140 000ге өстү.
140 миңдин санынын өсүшүнөн сырткары биз жыл сайын жанагы көбөйтүүлөрдү мен жаңы эле айтып кеттим, 667 миллион сом 3 айга сарпталат. Мына октябрь, ноябрь, декабрь айларына. Ал эми кийинки жылдын бюджетин эсептеп келсек, муну 4кө көбөйтүп коюңуздар. Ошондо бир 2,5 миллиард сом кошумча топтом жасаш керек. Топтом жасаш үчүн биздин айлыктарыбыз өсүш керек, же болбосо иш орду көбөйүш керек. Анткени социалдык фонддун бюджеттин негизги басымдуу бөлүгүн бул айлыктан төлөгөндөрдүн акча каражаты түзөт. Мен жана айтып кеттим, 97%. Ал эми жеке ишкерлер, дыйкан чарбалардын төккөн акчаларынын көлөмү болгону 3% түзөт. Анан сиз айтып аткан эсебиңизде айына мындай эле кошулуп калып атат, жылына мындай кошулуп атат деп атасыз, бирок ошол эле суммаларыңыз жөн эле туруп калган жок да. Бул суммаларыңыз жыл сайын индексациялоодон өтүп атат. Анын үстүнө кайра дагы кошумча болуп атат. Ошондо да эске алышыңыздар керек. Анан эгер антип биз системаны андай кылып иштетпесек, анда пенсиялык фонддун өзүнүн негизги иш максаттары туура эмес болуп калат да. Анда биз банк сыяктуу эле топтоп пенсияга чыккандан берип коюшубуз керек да. Сиздер Кудай баягы өмүр жаш берсин, бирок эч ким билбейт да канча жашка чейин жашаарын. Биз орточо жашоо узактыгына чейин берип атабыз. Андан өтүп жашаган карыларыбыз да көп. Алар ошол жашка жеткенче өзүнүн топтогон акчасын алып коюп атат да. Андан кийинки мезгилге анда биз пенсиясыз калтырып кое албайбыз да. Пенсиясыз калтырып койсок, анда мамлекеттин социалдык багыттагы мамлекет экенибиздин немеси жок болуп калат да. Ошондуктан биз ал жагын да карашыбыз керек. Анткени биздин 80-90го чыккан карыларыбыз бар да. Ал кишилерди биз пенсияңыз бүтүп калды акчаңыз, сиз албайсыз деп кое албайбыз да. Биз ошондуктан жанагы тилектештик фондунун эсебинен 3%ды ошол жакка жиберип, ошондой адамдарыбызга төлөп келатабыз. Эми баягы бир эле төлөп салсак, мисалы үчүн Казакстанда топтомо пенсиялык фондда алардыкы ушундай система, топтомо фонддун акчасы нак акча болгондуктан берип салышы мүмкүн. Бирок ал акча каражатын бергенден кийин мамлекет ал кишинин астында эч кандай милдет албайт да. Пенсия менен камсыздабайм, болду, сен акчаңды алып кеттиң деп коет. Ал киши барып эртеси күнү коротуп койсо, бир жылдан кийин пенсиясыз калып калып атпайбы? Бул дагы туура эмес саясат болуп калат го. Анткени ар бир адам күнүмдүк айлык эмне үчүн ай менен биз пенсияны төлөп берип атабыз. Ошол эми башка маселе өлчөмүн көтөрүү. Мен айтып кеттим жана, көйгөйлөр көп, анын баарын чечиш керек. Ошол багытта биз иш алып барып атабыз. Тилекке каршы иш орундары көбөйбөгөндүктөн монда айлыгыбыз өсүш, мына быйыл эми мына мугалимдердин айлыктарынын дагы бир категориялардын айлыктары көбөйдү. Бул көтөрүлгөн айлыктар социалдык фондуна дагы бир өсүштү берет. Таасир этет экен да, демек. Таасир этет. Анткени мына ушул эле жанагы Кубаныч байкенин суроосуна өтүп кете берели. Азыр бир угарман бар экен, кабыл алып коелу. Анан ошол нарындан Кубаныч мырзанын суроосуна жооп менен баштасаңыз. Саламатсызбы? Алло. Угуп жатабыз сизди. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Жеңиш мырзага суроо берейин дедим. Бериңиз. Мен 65-темин. Мен инвалид 2-нчи группада, пенсиям 3000 сом. Мен ойлойм да, мен иштебегенде мага эч кандай акча кошулбайт да. Мен Банецкийге эле мен 6 ай сайын больницага жатам. 6 ай сайын барганда Банецкийге жөнөтөт, 3000 сом төлөйм. Анан мага калган дарыга же болбосо больницага жатканга такырышкан сум болбой калып атат да. Бул кандай кылсак болот, кантип жашасак болот? Бир суроо мүмкүн экен сизге. 1-октябрдан баштап пенсияңызга көбөйтүү жүргүзүлдүбү? Там 300 сом кошуп коет. Ошо кошулуп келатат да, мен ошону сурайм. Мен ошону айтып атпайм, мен ошол 300 сомду тагы чечеби. Рахмат. Биринчиден сурооңузга рахмат. Бирок ошол эле учурда биз эмне үчүн жалпы калкты социалдык баягы жоопкерчиликке чакырабыз. Төлөп коюңуздар.
ар кандай эмелер болушу мүмкүн жашоодо. Ошондуктан төгүп туруңуздар. Кийин пенсияга келгенде биз кайра милдеттүү түрдө сиздерге пенсия менен камсыздык кылуу бул социалдык фонддун негизги милдети. Ошондуктан мен азыр эми билбейм, сиздин баягы жаш кураңыз менен чыктыңызбы же майыптык менен, бирок айырмасы жок да, экөөнүн эсептелиши бирдей эле. Анан бул жерде немесин көрүш керек. Анан менин оюмча сиздин 96-жылдан кийинки мезгилге төккөн акчаларыңыздын суммасы өтө аз болуш керек. Мүмкүн сиз иштеген эмессиз акыркы жылдары. Анткени мына жыл өткөн сайын ушул пенсиянын экинчи камсыздандыруу бөлүгү 1-январь 96-тан баштап жана паспорттагы номерге түшүп аткан акчанын эсебинен канча түшсө ошончолук көбөйөт. Биз ушул нерсени айтып түшүндүрсөк, көпчүлүгү мындай кол шилтеп пенсияга жашым алыс деген немеде пикирде болуп атышат да, бирок билинбей эле карылып келип калат экен. Ошондуктан азыртадан ойлонуп жүрүш керек экен. Эмне үчүн камсыздандыруу деп атабыз? Ар бир адам өзүн өзү келечектеги пенсия менен камсыздандыруу кылыш керек. Кубаныч байке айтып кеткендей, эми аны бир Кудай билет, мен билбейм, аны баардык элдер билет. Анткени топтолгон акча каражаты ошол эле пенсионерлердин эсебине түшүп, төлөнүп, отчеттулук жүрөт. Бизде жыл сайын топтогон акча жана чыгымдалган акча каражаты боюнча эсептик палатасы текшерет. Ошондуктан бул жерде эч кандай мындай элге айтып коюшубуз керек, жалпы калкыбызга туура түшүнүңүздөр. Туура эмес эсептеп коюу же жашырып коюу болбойт. Андай мүмкүн эмес. Баардыгы мыйзам чегинде болот. Анан эми кээ бир учурда баягы адамдык фактор бар да, шашылышта бир туура эмес эсептеп алуулар болот, бирок бул массалык түрдө эмес. Бул бирден экиден бир айрым учурларда да. Анан эми ошонун баарын эле туура эмес деп айта берген дагы элде туура эмес пикирди жаратып коюп атат да. Ошондуктан мен суранат элем, ар бир адамдын өзүнүн пенсиясы өзү тапканына жараша, өзүнүн которгон акчасына жараша болот. Ал эми биздин максат ошол пенсиянын төмөнкү өлчөмүн жана пенсионердин жашоо минимумуна жеткизүү болуп келатат. 2008-9 жылдары ушул жашоо минимумунан төмөн алган пенсионерлердин саны 87-90% болчу. Азыркы күндө бул көрсөткүч 36%га түштү. Бул эмнени билдирет? Биз жыл сайын жанагы көбөйтүүлөрдү жүргүзүү менен төмөнкү пенсияларды тартып отуруп ушул немеге алып келдик. Азыркы күндө орточо пенсиянын өлчөмү 5820 сом деп атабыз. Ошондуктан канча болсо дагы биз бюджетибизде каралган акча каражатынан сырткары бир нерсени урматтуу биздин пенсионерлерибизге мындай эме кыла албайбыз да. Айта албайбыз. Канчалык акча топтоло турганын божомолдоп туруп, ошого жараша биз көбөйтүү жүргүзүп атабыз. Экономикабыз өсүп кетсе, анда бизде дагы башка чоң мүмкүнчүлүктөр пайда болот. Ошондо гана биз айта алабыз, биз мынчага көтөрө алабыз. Азырынча финансылык мүмкүнчүлүгүбүз канчалыкка жараша болсо, ошого жараша көтөрөбүз. Дагы кайрылып жатышат. Угалы, саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Мен суроом мындай, кызым пенсияга 55 жашында чыкканга болот деп уктум эле да. Себеби 35 жыл болот экен иштегени. Анан бирок 85-жылдан бери 96-жылга чейинки иштеген жерлеринин жана акчасыбы эмнесин жыйнайт экен да. Ошондой туурабы, туура эмеспи? Кызым кечке иштейт, колу бошобойт. Рахмат. Дагы бир суроону угалы, анан чогуу жооп алабыз. Саламатсызбы? Алло. Угуп жатабыз сизди. Саламатсыңарбы? Менде мындай бир суроо бар. Чүй районунан чалып атам. Мына мисалы биз малдарга соцфондуга акча төгүп атпайбыз соцфондудан. Ошол чогула берет макул. Анан кийин бирдеме болуп ал жок болуп калса, ошол акча эмне болот? Кайрылып берилеби же берилбейби?
ал чогулткан эмеде жок болуп калат. Бу кандай болот ошол? Мисалы төлөп атабыз да. Рахмат. Түшүндүңүз да, Жеңиш мырза? Рахмат, аксакалдын суроосунан эле баштай береличи. Жалпы эле баарынын жүрөгүндө үйүт болуш керек бул маселе. Биз мамлекеттик орган болгондуктан биз топтогон акча каражаты ошол эле кезде ар бирөөңүздөрдүн жана паспортто көрсөтүлгөн 14 цифрадан турган номериңиздерге түз барып түшөт. Эч кабатыр болбоңуздар. Бул маалыматтар колуңуздардагы квитанцияларды сактап койгонго аракет кылыңыздар, сураныч. Анткени баягы кандайдыр бир себептер менен неме болбой калса такташканга. Болгон эле ошол. Же болбосо бул акча каражаттары биз айтып кеттик, топтолуп кайра төлөнүп кетип атат. Сиздердин жеке эсебиңиздерде маалымат эле калып атат. Ошондуктан шарттуу деп айтып атпайбызбы? Ошондуктан кабатыр болбоңуздар. Эгер балдарыңыздарга төгүп аткан болсоңуздар, эринбестен социалдык фонддун түп райондук башкармаларына барып, баламдын счетуна канча акча түшүп атыптыр, көргөзүп койгулачы десеңиз көргөзүп берет. Бул компьютерге түшкөн маалымат ошол бойдон бекем сакталат. Эч ким аны өчүрүп салбайт. Анткени мунун милдетин толугу менен социалдык фонд биз мамлекеттик орган катары жоопкерчилигин биз мойнубузга алабыз. Ошондуктан кабатыр болбоңуздар, келечектеги пенсиясына азыркыдан баштап топтом жүрүп атат деп эсептей бериңиздер. 55 жаштан пенсияга чыга алат эгер аял киши 35 жылдан кем эмес стаж болсо, бул мөөнөтүнөн мурда курагы боюнча пенсия деп эсептелет. Ошондуктан топтолгон. Ал эми айлыгын айтып атасыз 85ден 96га чейин алып келиш керек экен деп. Ооба, ал алып келиш керек. Анткени биз азырынча жана сан ариптештүү толугу менен жүрө элек. Архивдер качан толугу менен ушу немени өткөрсө, электрондук вариантка өткөргөн күндөн баштап биз алардан сиздерди убара класстан сурап турабыз. Азырынча бизде андай мүмкүнчүлүк жок. Архивдер дагы өзүнүн сактоодо турган документтерин сакталышы үчүн кандайдыр бир каражаттарды салып кылган үчүн алар акча каражатын төлөтүп прейскурант менен ошол маалыматтарды жазып берип атат. Биз дагы аларга тоскоолдук кыла албайбыз. Бизде сураныч ошол айлык акы тууралуу маалыматты алып келип берсеңиздер, анан сиздердин 96-жылга чейинки пенсиянын биринчи бөлүгүн ошол айлыкка жараша эсептеп беребиз. Эгер алып келе албасаңыздар, жыйноого мүмкүнчүлүк жок болсо, минималдык айлык акынын пайызда эсептелген өлчөмүнөн чыгарып беребиз. Минималдык айлык акы быйылкы жылы 1750 сом. Эгер 15 жылга чейин стаж болсо 200%, 15ден 20 жылга чейин 250%, ал эми 20 жылдан ашык стаж барлардыкын ошол минималдык айлык акынын 300%-дан эсептеп беребиз да. Ошонун эсебинен биринчи камсыздандыруу бөлүгүн чыгарабыз. Дагы бир суроо болуп кетти эле, жана тарифтер азыркы күндө канча деп. Жалпы тарифтер негизи айлык акыдан 27,25% кармалат. Мунун 10%-ын түздөн түз ошол ишкердин өзүнүн иштеп аткан адамдын өзүнүн айлыгынан кармалат. Ал эми 17,25%-ын иш берүүчү төлөйт. Эмне үчүн биздин иш берүүчүлөр тарифти азайткыла деп жанагы тегерек столдо да ошол маселелер көтөрүлдү да. Тарифти азайткыла, биз муну азайтсаңар биз көмүскөдөн чыгат элек, бардыгын көрсөтөт элек, конвертте бербейт элек деген сөздөр болгон. Ошон үчүн ушундай талкуу жүрдү да. 17,25-тин 15% пенсиялык фондко, 2% милдеттүү медициналык фондуна, ал эми 0,25% бул баягы иштеген адамдардын ден соолугун чыңдоо фондуна кетет. 10%-ын 8% пенсиялык фондко, ал эми 2% жана топтомо фондко кетет. Рахмат. Дагы суроо бар, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Сиз мына пенсияны топтоону кийин салыкка көз бердиңиздер да. Эми ошол өзүңүздөр топтогоңор аны көбүрөөк түшө баштадыбы же азайдыбы? Анан мына сиздин каражатыңызда ошодон турат да, ошону мына ипотечный кредитование берсеңиздер болбойбу? 10%, 8% сиздин каражатыңыздар көбөйөт эле го. Ипотеканы кайтарып берип атышпайбы? Почти 90%. Ошондой мындай оборот кылсаңыздар болбойбу? Рахмат. Пенсияга өтүшүңүз жакшы болот деген оюмда. Рахмат. Тилекке каршы бизде андай мүмкүнчүлүгүбүз жок. Биз ипотекага жөнөтө тургандай акча каражатын биз топтобойбуз. Болгону топтомо фонддун акча каражаттары бул нак акча болгондуктан жанагы мамлекеттик баалоо кагыздарга салып атабыз. Ким билет, келечекте балким бир экономикалык өсүш болуп,
дагы бир жакшы шарттар түзүлсө, ал жагында карап көрсө болот, ошо топтомо компонентин өнүктүрүү максатында. Ал эми жанагы топтолгон акча каражаттарын биз түздөн түз андай кылып карыздарды өндүрүү жагы дагы бул маселе чындыгында бар. Мына жогорку кеңештен дагы ошолорду баягы негизги карызын кутултса жанагы үстөк төлөмдөрүн кечип берсеңиздер деген мыйзам долбоорлору жогорку кеңештин депутаттары тарабынан ушундай сунушталган эле, кийин алып барсак кайра башкача эме болуп калды. Ошондуктан муну дагы туура түшүнүңүздөр. Бул жерде дагы социалдык фонддун күнөөсү эмес, анткени көп ишкана мекемелер ошол төлөбөстөн карыздарын үстүнө көбөйтүп, анын үстүнө жанагындай административдик дагы бир немелер салынып атат да. Анан ошонун негизинде өсүп кетип атат. Ал өскөндүн баардыгы келип эле чындыгында эле бюджетке түшпөй калып аткан акча. Салык кызматына өтүп кеткенден бери акыркы маалыматтар боюнча акыркы айлары топтомдор баягы жакшыртылып атат деп айтып атышат. Эми азырынча бул боюнча менде маалымат жок экен, анткени муну толугу менен салык кызматы азыр иш алып барып атат. Бирок жылдын башынан бери планга чыкпай атат деген маалымат болуп келген. Бирок азыр ошонун үстүндө иштеп атабыз деп салык кызматы жылдын аягына чейин толугу менен баягы планга толугу менен чыгып беребиз деген сөздү айтышты. Анан биз дагы ошого ишеништебиз. Буюрса эч кандай пенсиялардык төлөмдөрдөн мындай кечиктирүү болбойт деген үмүттөбүз. Уктуруу соңуна чыгып баратат. Биринекин суроолор дагы бар экен. Мигранттардын пенсиясы боюнча башка өлкөлөр менен өз ара кызматташуу ишке ашып атабы деген. Бул боюнча көптөн бери айтылып келе жатпайбы? Ооба, Евразия экономикалык биримдигине киргенден баштап бул маселе көтөрүлгөн. Анан ал жерде жалпы келишимден башка карайлы деген сунуш болгон дагы, анан 5 мамлекеттин ортосунда пенсиялык ошол эмгектенген адамдарды пенсия менен камсыздоо боюнча иш жүргүзүлүп келатат. Анан мына негизги келишимге бардык багыттар боюнча макулдашуу жүрдү десек болот. Азыркы күндө кээ бир мамлекеттерде мамлекет ичинде неме болуп атат, макулдашуу жүрүп атат. Ошол процедуралар бүтсө, анан буюрса 20 декабрда Санкт-Петербург шаарында жогорку кеңеш болот, Евразиялык экономикалык комиссиянын. Ошол жерде бул маселе каралып кол коюлат деген үмүттөбүз. Анан негизги бул келишимдин биздин ушул сыртта жүргөн эмгектенген адамдарга кандай жакшы жактары бар экенин айтып коеюн деп атмын да. Бул бардык ошо эмгектенгендердин 5 мамлекеттин ичинде эмгектенип аткан жарандарыбыздын бирдей укуктары, пенсия менен камсыздоого дагы бирдей укуктары, стаждарынын суммаланышы, кайсы жакта иштебесин төлөмдөр төлөп турса, укугун аныктоо үчүн ошол стажын биз кабыл алабыз. Бирок пенсияны экспорттоо ошол мамлекеттин мыйзамын эсептелген пенсиянын өлчөмү бизге ушул келишим расмий түрдө күчүнө киргенден баштап топтогон каражаттар гана келет. Муну айта кетишибиз керек, анткени көпчүлүгү түшүнүп атыптыр, мурда иштеген убагыбызга да акча которулуп келет экен деп. Жок, ал убагыңыздар стажыңызга эсептелет, бирок суммасы кол коюлгандан кийин, күчүнө киргенден кийинки убакыт мезгил үчүн гана которулат. Уктуруубуз абдан аз калды. Бир суроо бар, угалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Айтыңыз сурооңузду. Мен күйөөм биринчи группада май төлөдөн 5330 сом пенсия алчу. Бир балам бар, ошол пенсияны балама канча проценти өтөт? Балаңыз канча жашта? Балам 13-те. Анан кошулганда постоянный мага 100 сом же 70 сом кошулат да. Пенсия алып атасыздарбы? Ооба, пенсия алам ушул балам. Балаңызга пенсия ошол каза болгон адамдын божомол алып жүргөн пенсиясынан жанагы өзүнө төлөнө турган компенсациялык төлөмдөрдөн, үстөк төлөмдөрдөн сырткары пенсиясынын өлчөмүнүн 50% өлчөмүндө эсептелет. Балага,
балага. Бир бала болсо 50% берилет. 2 бала болсо 90, 3 бала болсо 120 ушундай да. Анан 50% берилет дагы 16 жашка чейин эч кандай окуп аткандыгы тууралуу маалыматты сурабастан чектелет. 16 жашка толгон учурда сиздер окугандыгы тууралуу маалыматты жыл сайын окуу жайынан алып барып берип турушуңуз керек. Бул мектептенби же колледжденби же жогорку окуу жайынанбы окугандыгы тууралуу маалыматты берип турушуңуздар керек. Ошол справкалар негизинде эгер 23 жашка чейин окуса 23 жашка чейин төлөнөт. Рахмат, мына уктуруу соңуна чыгып калды. Жанагы сиздерде суроолор болуп калса жарандар кантип кайда кайрылыш керек дагы бир жолу айтып койсоңуз. Рахмат. Кол борборубузга түз номер 1202 менен эртең мененки саат 7-тен кечки саат 10го чейин кайрылсаңыздар болот. Эгер кечирээк кайрылып калсаңыздар сиздердин телефонуңуздар жазылып калат да, эртеси күнү кайра жооп беребиз. Ал эми ишеним телефондору 54 33 16 57 66 61. Бул телефондор менен 9-дан 6-га чейин сурооңуздарга жооп беребиз. Рахмат. Урматтуу радио каармандар, биз бүгүн пенсиялык саясат, ушу пенсияга чыгып жатканда жарандарга кандай жардамдар керек, кандай эреже талаптар бар, ушул тууралуу кенен сөз кылдык. Биздин студияда Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун коомчулук менен иш алып баруу боюнча кызматкери Жеңиш Мукамбетов катышты. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиз ийгиликтүү болсун. Программаны алып барган Талайгүл Чабдарова, режиссеру Максат Мамыралиев. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.